Тилеп келдик. Баардыгыбыздын тилегибизди Алла Таала өзүң кабыл кылгын. Ушу калган бала чакаларыбыз, ака үкөлөрүбүз, келиндерибиз, небере чеберелерибиз баары дубай саламда ака үкөлөрүбүз айтып, ушундай улук даражаларда келдик. Ошолордун тилектерин кабыл кылгын. Ибадаттан хаммабызды хам калтырбагын. Аввалдан акырга чейин ибадат менен, дарс менен, Куран аяттар менен, адистер менен барып, иман менен кетип, акыретте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга эң жакын, эң жакшы көргөн кошуналардан болуп, баш көтөрүп, Фирдавс жаннаттан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам менен бирге болушка баардыгыбызды Аллахым өзүң насип кылгын. Аллахым, өтүп коюлгандан кийин эки периште келет деген, Мүнкер, Накир деген. Ошолор үч эле суроо берет экен. Раббиң ким дегенде, Раббим Алла дегенди баарыбызга насип кылган. Диниң кайсы дегенде, диним ислам, саллаллаху алейхи вассалам дегенди баардыгыбызга насип кылган. Пайгамбарың кайсы дегенде, пайгамбарым Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам дегенди баардыгыбызга насип кылган. Шуну айткан адамдарга Алла Таала жаннатта жаткандай, жаннатта жүргөндөй болуп, улук даражаларды айтып кетет экен. Энди шуну айта албаган адамдар жаһаннамда калып кетет дептир. Алла ошондон сактасын баардыгыбызды. Алла өмүрүбүздү ушундай жакшылыктар менен өткөрүп, акыретте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам менен бирге ошо Фирдавс жаннатта бирге болушка баардыгыбызды насип кылсын Алла Таала. Аллаху акбар. Жакшылыктан.